Ассалому алейкум, достор, көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Достор, бүгүнкү өтүп жаткан выставка тууралуу толугураак маалымат алып беришке аракет кылабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп турсаңыздар болот. Выставка өтө кызуу деңгээлде өтүп жатат. Ошону сиздерге бир катар алып көргөзүп бермекчибиз. Мынакей, достор, бүгүнкү сорундар бир катар көрсөтүп берсек. Келиңиздер, урматтуу меймандар, орундуктардан орун алабыз. Ал эми мына жерде жүргөн кызматтагы балдар, келиңиздер, тартипти жөнгө салып, могул жерде кызматты катыра кылалы. Буюрса, жогорку Убакыттар тезден Ассаламу алейкум. Алкоолор болсун Аллага, мактоолор болсун Аллага. 18 миң аламга түбөлүк аты жаңырган, 18 миң аламга түбөлүк аты жаңырган, аты менен Аллахтын ар бир иштин башында жараткан бизге жар болуп, иш чарабыз өтсүн, туугандар, бүгүн жакшына. Ассаламу алейкум, жалпы иш чарага келген коноктор. Анда эмесе, урматтуу коноктор, баардыгыбыз орундуктардан туруп, колубузду көкүрөккө алып, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимнин ырдайлы. Анда эмесе, туугандар, строительный компаниялардын жетекчиси, бир канча кайрымдуулук фондулардын автору, аты да чагылган, өзү дагы чагылгандай кыргыздын чыныгы мыкты жигити, красавчик агабыз Сатыбалды Курсанбек Камаралиевичти алдыңыздарга чакырам. Рахмат, Максат. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар, урматтуу алыс жууктан келген коноктор. Кыргыз жери сосонун бар жогунан ошсонун дейт. Ош областынын жамаатынын атынан, асыл тукум кой чарбасынын жамаатынын атынан, өзүмдүн жана ушу жамааттын атынан баарыңыздарга салам айтам. Урматтуу алыс жууктан келген коноктор, мына биз бүгүнкү иш чараны асыл тукум эт жана май багытында бүгүнкү иш чараны өткөзүп отурабыз. Баардыгыңыздарды келген кадамыңыздар менен ушундай жакшылыктарда биздин Ош областынын жакшылыгын бөлүшүп келгениңиздерге чоң рахмат. Тынччылыктарда, жакшылыктарда баарыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик. Ким кыйындын кыйыны, замандын талабына ылайык эт жана май багытында сандан сапатка өтүү максатында ушул иш чараны уюштуруп отурабыз. Бизден келген конокторго, эки жактан келген конокторго дагы бир сөз берсек, келген баарыңыздарга чоң рахмат. Бареке, тынч өтсүн. Туугандар, Жалал Абад областына сөз беребиз. Жалал Абад областы, билесиздер, туугандар. Айтылуу устазыбыз Чубак ажы эске келет Жалал Абад дегенде. Андан кийин темирдей тартипти орноткон Камчыбек Ташиев эске келет. Жалал Абад областы, Өсөр ажы абабыз, сөзгө келип койсоңуз. Белгилүү кисаровод Өсөр ажы абабыз. Келиңиздер, бир кол кол чаап коебуз. Түштүк жергесинин алгачкы белгилүү кисароддордун бири Өсөр ажы абабыз. Өсөр ажыны тааныбаган киши болбосо керек. Мурунку муундагы жаштар баардыгыңыздар тааныйсыздар. Өсөр ажы аба, келиңиз. Ажы аба, кош келипсиз. Микрофон сизге. Ассалому алейкум, мына бүгүнкү көргөзмөгө катышып жаткан туугандар. Мына көргөзмөнү Баткенде, Чүйдө көп болуп атат. Мына бизде да мына биринчи жолу мына Ошто болуп атат. Кудай кааласа, мындан буяка дагы тез тез өткөрүлүп, ушул канча көргөзмө өткөрсө, ошондо өнүгөбүз. Мына Казакстандан туугандар келиптир. Кубанычтын койлорун көрүп, нар көрүп атат, ушундай бир өнүгүп, бизде Орто Азияда ушундай бир жакшы бир койлорду чыгарып, ушуга мээнет кылалы деп иштеп жатабыз. Мен өзүм 70ке чыктым. Бул мен алектенимге 50 жыл ашып кетти. Энди биз да картайып баратабыз, эми келечекте ушу жаштарды тарбиялап, ушинтип өнүгүп, ушу Кыргызстанга бир эт май багытындагы койлорду өнүктүрүп, бир салымдарыбызды кошобуз деген ниеттебиз. Ушу бүгүнкү иш чара ушу жакшы, тынч өтсүн, тынч болгулар, баардыгыңар үйлөрүңөргө эсен аман жетип алгылар. Рахмат, ажы аба, кем болбосун, Кудай өмүрүңүзгө дагы да береке берсин. Мындан ары дагы көп көп сапаттуу асыл тукум койлор чыгарып жүрө бериңиз. Рахмат. Мына бүгүн биз Жалал Абадтын атынан бир 100 000 сом кичине бир тойго бир тоян алып келдик эми. Ушул аз болсо да, көп да көрүп коесуңар. Машалла, рахмат. Баракелде. Кыргызда кел демей бар, кет демей жок. Кыргызда сыйламай бар, кыстамай жок, туугандар. Кенжебек Мокошев агабыз, келиңиз сөзгө. Келиңиздер, колдоо чыгып турабыз. Кана, урматтуу туугандар, меймандостукту көрсөтүп, бир сүрө кол чаап бериңиздер дүркүрөтө. Коюңуздар, дүркүрөтө кол чабуулар, туугандар. Кубаныч Мыктыбаев агабыз келатканын карагылачы. 50 000 долларлык кочкорду карабаган агабыз. Кубаныч Мыктыбаев, Казакстан Республикасы жааматы менен сөз кезегине келип атат. Келиңиздер, кол чаап коелу өзгөчө. Ассалому алейкум, бір туғандар. Кыргызстандан. Қалайсыздар, денсаулықтарыңыз жақсы ма? Мынау ұйымдастырып жатқан тойларыңыз құтты болсын. Құдай қаласа, бұдан да үлкен тойларда кездесейік. Осы қой шаруашылығын одан да ары қарай көтеріп, осыдан кейін деңгейін жылқыдан да, вот Қырғызстанда жылқы деңгейі өте күшті көтерілген деп ойлаймын да мен. Көкпарға, лаққа, дистанцияға. Қой деңгейін одан да биікке көтерсек, Құдай қаласа, дүние жүзіне, әлемге осы Азияда осындай қойлар бар, осындай породалар бар деп, соны паш етейік деп ойлаймын, Құдай қаласа. Мынау тойларыңыз тойға ұлассын. Мынау Құрсанбет байкемен 5 жыл алдын бізде Қазақстанда кездескенбіз. Әкесімен, папасымен келген кезде, не алған кезде. Міне, таныстығымыз одан да жалғасты. Осы кісі бізді осындай той болып жатыр деп шақырғаннан кейін осы тойға келдік. Сіздермен бірге осы тойды бірге өткізсек, бірге болсақ осылардың арасында деп. Енді Құдай қаласа, одан да үлкен тойлар болсын. Мынау бізге атымыздан 1000 доллар алып келдік, ол нәрсені білмей, мына тойға үлесімізді қосайық деп. Баракелде, кол чаап коюңуздар. Мынау мен өзім жалғыз сөйлей бермейін, Қуаныш Мықтыбаевты көтеріп жатқан, былай айтады ғой, королем делает короля это свита дейді ғой. Мынау келген балдарымыз, Құдай қаласа, жастар өссін, ары қарай сөйлесін, бұлар да адамдарға танымал болсын. Біздің Кенжебек Мұғалбаев ең фигурный жігітіміз. Ал мынау, қадірлі де құрметті қырғыз бауырлар, бүгін той құтты болсын. Өте керемет кеш. Алла разы болсын. Мынау Хурсант аға, сізге Алла разы болсын, бізді қонақ қылып шақырды. Омар бауырымыздар мына жақтан. Той тойға болсын. Құдай қаласа, қазақ, қырғыз бір туған деп араласып, құрласып өстіп, тәжірибе алмасып жүре берейік. Енді бұл жерде қошқарлардың типаждары тура южный біздің типажға ұқсайды екен, қара цветті. Құдай қаласа, ел болып, жер болып араласып, сіздер де бізге қонақ болып келе беріңіздер. Бүгінгі той құтты болсын, өте мықты қошқарлар шыға берсін, біз қызығып алып кете берейік. Сіздер бізден де алып кете беріңіздер. Той құтты болсын. Рахмет чоң. Кубаныч Мыктыбаев агабыз баштаган жаама. Казакстан Республикасы, Боордош, Казакстан Республикасы. Умар, жасыл. Жамаат сүрөттө салып коелу, мынакей. Казакстандан келди. Азаматсыздар. Тез кабардар бересиз. Баракелде, ыраазычылык билдирели тойчуга. Рахмет, рахмет. Алдыңыздарга Баткен областын чакырабыз. Өрүк зарыя Баткеним, тынчтыкта болсун элим. Самаркандбек Төрткүл суу, Орто Сай деген жериң дейт. Өзгөчө быйыл президентибиз да Баткен областына көңүл буруп, биздин алгачкы эң чек арада жашаган Баткен областына сөз беребиз. Атыңыз ким?